Урматтуу кыргызстандыктар, азыркы күнгө кечээкиге салыштырмалуу акыбал өзгөрүлгөн жок. 58 инфицированный жаран ошол бойдон калган, баардыгы ооруканаларга жайгаштырылган. Реанимация бөлүмүндө экөө жатат. Мындай өтө оор эмес, акыбалдары стабилдүү. Андан тышкары, азыркы бүгүнкү күнгө 11 134 тестирование өткөрүлгөн, ошонун ичинен 58 киши табылган. Обсервацияда 4886 киши бар, күндөн күнгө алардын саны кыскарылып келатат. Андан тышкары, үйдүк жанагындай оболонуу эмеде акыбалда азыр 3338 киши жайгашкан, 8224 киши жалпысы менен ушу биздин азыр өзгөчө көзөмөлдө.